Эзелтен Нооруз тирүүлүктүн, жаратылыштын жаңылуусунун жана жакшы тилектердин майрамы. Ноорузда жаңы күч дем менен өнүп өсө берсин, мамлекетибиз өркүндөй берсин, жарандарыбыз кубанып, эл жерибизге кайтып келсин, саныбыз көбөйсүн, элдерибиз бай жашасын, бактылуу болсун, ар бир үйдө небере чөбөрө көбөйүп, элибиз көбөйсүн. Сүмөлөк кайнатып, мына таң аткыча канча тилектерибизди айтабыз. Жылыбыз аябай баракалуу, кирешелүү, мол түшүмгө бай, ушундан жакшы жыл болот экен, кудай кааласа. Ушу баарыбызга пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, өтпөс өмүр берсин, кең дөөлөт берсин, жакшылыгыбыз аябай көп болсун, ден соолугубуз чың болсун, ар кимибиздин үйүбүздө бакыттын шамы жансын. Кудайым ушу тилектерибизди кабыл кылсын. Биздин сүйүктүү чет жерде жүргөн мекендештер, сиздерди келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен Сахалин областынан, Южно Сахалин шаарынан «Азия Микс» этно кафеси чын жүрөктөн куттуктайт. Ар дайым бар болгула, бай болгула, дөөдөбүздөн тышкары болгула. 23-жылдын сүмөлөгүндө дайындалган буудайыбыз даяр болду. Бүгүнкү кирип келген Нооруз майрамыңыздар куттуу болсун! Биз Анталиядан. Кыргызстаныбыз ушундай гүлдөгөн, кубаттуу, күчтүү мамлекет болсун. Жараткан баардык жакшы тилектерибиздин баарын кабыл этсин. Ойлогон оюңуздар, тилеген тилегибиздин баардыгы кабыл болсун. Ассаламу алейкум, Кыргызстаным, элим! Мурманск областынан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Жаз күнү менен чогуу Нооруз да кирип келди. Нооруз майрамында элиме, жериме тынчтык, ынтымак, биримдик каалайм. Кыргыз элин дагы бир ирет Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Кыргыз диаспорасы, Мурманск областынан. Аларыбызга күн менен түн теңелип, жыл түгөшкөнү баамдап, Жаратканга тирүүлүккө, жашоого таазим. Ассаламу алейкум, кутман таңыңыздар менен! Бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар кут болсун! Ден соолугуңуздар чың, молчулуктун, тынччылыктын, берекелүү жылдардан болсун. Бул майрам кечиримдүүлүктүн майрамы. Өткөн кеткен каталыктар болсо, кечиришели. Баарыбыз ынтымакташалы, дайыма ынтымакта. Ушу жашообуз, ар бир күнүбүз ушундай шаңды майрамда болсун. Бар болуңуз ушул. Бөтөн элде, бөтөн жерде жүрсөк дагы, ушул каада салтыбызды унутпай, ар дайым ушундай каада салт менен жашап келаткан баарыңыздарга чоң рахмат. Баарыбыздын, биздин мына мигранттардын ар бирине бул жүрөгүндөгү бул каалоо, тилеги, бул нерсе: элибизде тынччылык болсун, өлкөбүз өнүгүп өссүн. Биз дагы ушул Кыргызстандын гражданини катары өз элибизге, өз жерибизге барып, бизге бир ырыскы айтып, ошол жерден ушундай кылып буудай өндүрүп, Нооруз тойду өткөрөйлүк, кудай кааласа. Ушул жылы токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Сагынганда салкын тартса кабагым, мен ал сайын тунчуккансып барамын. Сезимдердин жакшы чугун жандантып, жок дегенде таанышыңдай карагын. Ассаламу алейкум, мекендештер! Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Бүгүнкү жаз майрамыңыздар менен силерди өзүмдүн атыман жана диаспора жамаатынын атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Урматтуу кыргыз элим, Нооруз майрамыңыздар менен Хабаровск шаарында жашаган кыргыз элибиздин атынан куттуктайбыз. Нур чачып көктөм жериме, улуу күн келди элиме. Бейкуттук орноп ар үйгө, кут консун кыргыз жериме. Кыргызстанга салам! Наурыз майрамыңыздар менен Хабаровскиде жашап жаткан кыргыз элибизден ысык салам! Майрамыңыздар менен!